Акбар экөөбүз дагы замандаш болгондуктан, Ватсаптан бири бирибиз менен айтыша беребиз. Ошол айтышыбызды Ватсаптан жашоо максатына чыгарсак деген ой бар. Кандайсың, Акбарым, братишкем? Касиети алдыга жыла түшкөн мааникердей жулкунуп, жазмалардан маңдай дагы кашыкасы чыга түшкөн. Эй, Баянбай байекем ай, жаман эмес, жок деле муң азабым. Жакшы обонун көп угуп кырашамын. Кыйын дейт го сөз жүгү акындыктын. Айтчы, Баян, жыргалын чын азабын. Ай, Акбар, жыргал менен азапка көнө элекпиз. Жыгылсак да сынбадык, өлө элекпиз. Алукул жолон турар басып өткөн азаптарды биз али көрө элекпиз. Алар бизге жол салып кеткен тура. Аллага шүгүр дебей не демекпиз? Төрт тарабы төөп келген жорго Баян, акын, ырчы, обончу, спортсмен, анан молдо Баян. Көңүл менен баарына абай салып, бул керек болсо кадам таштап бараткан жол даяган. Эй, жол даяган жандарың жол караган, айырмасы жок экен кол баладан. Жумшак темир жыргатып тетик болбойт, жан бололу агөрөк эл караган. Туура, баке. Кудайы бар адамдар жумшак болот, а кудайсыздын кудайы курсак болот. Сиздей адам көп болсо, Кыргызстанда кечээ жакында жаңы барып келген Кыргызстанды дубай кылсак болот. Ырыскысын элимдин жегендерди ырың менен төбөгө урсак болот. Жок, кудай бар адамдар бекем болот, жумшактарга жол берген көсөм болот. Шаабайы суз жумшактар кимге керек? Шалбыраган бир байкуш десек болот. Эх, баке, жумшак сүйлөп диниңди жеткир деген пайгамбардын сөзү бар эскирбеген. Бүт дүйнөнү жүрөктөн сүйгөндөрдү өзүмчүлдөр кадырын эч билбеген. Акбарым, өмүр ширин, кай бирде ачуу болгон. Кимге дөңсө, кимдерге ашуу болгон. Жумшак сүйлө деп пайгамбар айткан болсо, адамзатка жарыгын чачуу болгон. Тобо кылып өз милдетин аткарууда тоолордой бек тамыры катуу болгон. Чындыгында тирүүлүктүн ар күнүн майрам делген, биз адамбыз алмыстак жайдан келген. Баян аке, жумшак сөзүн эми мындай калтыралы, могу аркыл талант өнөрүң кайдан келген? Ырыскы мол, кең жашоо мунай берген, сурагандан арттырып улай берген. Акбарбай, мендеги бул өмүрдү белек кылып жараткан Кудай берген. Акбарым, мендеги бул өнөрдү белек кылып жараткан Кудай берген. Сага берсин жараткан арча жашын, өнөрүңдү өзүңдү калкаласын. Кудай үчүн, кыргыз үчүн талыкпай кызматтасың, ыр деп соккон, эл деп соккон жүрөгүң чарчабасын, эл деп соккон, жер деп соккон жүрөгүң, баке, эч качан чарчабасын. Чоң рахмат. Баардыгыбыздын жүрөгүбүз чарчабасын.